Abdul ibn Ubayd ibn Umayr rahimahullah aytat, qala Adam salavatullahi va salamuhu alayhi. Adam atavus munday deb Allohga qayrıldı. Ya Rabb, o Rabbim. Innaka sallatta alayya iblis. Chindigina sen maga iblisni, shaytanni üstöm qilib qo'ygansın. Turab, shaytanni biraz üstömdi gör. Qanday? Biz onu körbeyiz, al bizni körüp turat. Bizge ar qanday oylordu salat. Oşo oy arqulu biz azgırılıp ketebiz. Şaytandı sen bizge üstöm qilib qo'ydın. Wala astati anamtani aminhu illa bika. Men şaytandan sen arqulu gana, senin gana jardamın menen men şaytandan eme qorqono alamın, andan saqtan alamın. Dese Allah Taala aytdı, la yuladu laka walad illa wakkaltu alayhi man yahfazuhu min makri iblis. Eger de senden kaysıl ele bara bala urpak taray turgan bolsa, bala törölse sen arqulu, men aga şaytandın, iblistin azgırığınan saktay turgan aga bir perişteni ökül kılıp şaylap koyamın. O min Kur'an'a su cana camandık yoldoşlarından camandık halk ele turgandardan saktay turgandardı men aga ökül kılıp koyamın. Da çetkanda perişteler adamı saktap çürgan perişteler bulut. 10-10'dan perişteler var. Anan Adam aleyhisselam kayra kaytardı. Ya Rabbim dağı göğütüp berçi dedi. Dağı jakşılığını göğütüp ber. Senin gana jardamın menen şaytanın azgırığınan, dünyanın azgırına saktanamın. Dağı göğütüp bergen degende Allah Taala taraptan cevap boldu. Al hasanatu bi aşri amsalihe ve aziduha. Bir jakşılık 10 esege barabar. Cana men anı dağı göğütüp berim. Eğer bir jakşılık kılsa senin baldarın, sizler eğer de adam, cana adam baldarı bir jakşılık kılsanar, anı 10 eseletip durup soğup ordunu berim. Cana andan dağı göğütümün. Ve sayya bi vahida. Künönü birge bir bulut. Bir künö kılsa bir künö kıldı bulut. Ve amhuha cananı keçirip de asala öremin. Dep Allah da aytı. Dese Adam aleyhisselam aytı, o Rabbim dağı göğütüp bergin dedi. Dağı jakşılığında, jardamında, kömögünde körsöt. Degende Allah da aytı, toba adamdın denesinde canı bolgonga çeyin tobası kabul bolu öret dedi. Kaçan ele pende toba kıla versin, anın tobası kabul bolu öret. Bu da Allah Teala'nın merhimdülüğü de. Eğer künü oldu, misal azı barıp durup bir kılmış kılıp koysan, memleket kılmış kılıp durup, barıp oldu emi geçirip koyu kula, ikinci kılmayayım deseniz geçirip koymayıydı da. Durav. Allah'ın benim bu mamile dağı, eğer doşundayıp olup kalganda, bir günü kıldın bu sözsüz cezasını alasın degenden ne kandayı olup olmakta. Durav. Kesepeti, urpaktar uzdan görünüp dursa, caşı uzdan gar bir günün kesepeti görünüp dursa, ahiret tanı cezası alın atıran olup kalsa, anda kıyım olup kalmakta. Adam aleyhisselam suranganda Allah aytı, toba adamın denesinde canı bar uçurda tobası kabul kıla öğret dedi. Anan aytı, o Rabbim dağı göğütüp bergin degende, Allah da aytı, kul ya ibadiyellezine asrafu ala anfusihim. Aytkın, o menin pendelerim. Zumar suresinin 53. ayetinde Allah Teala aytat, o menin pendelerim ellezine asrafu ala anfusihim, öz canlarına aşa çapkandar, öz canına ziyan kılgan menin pendelerim. Bunda çaytkanda kança günü kılsanar Allah'a ziyan alıp gele albaysınar. Meni hiç kanday kıynagan jeriñer jok. İbadi bar bir menin pendemsiñer. Asrafu ala anfusihim, bolgonu özüñörge zulümdük kılıp atasınar. Künö kılıp özüñörün jaşamardı buzup atasınar. Uşak kılıp ortoñordogu muhabbatty ketirip atasınar. Intımakty jok kılıp atasınar. Birönü aksını jep jaşamarda berekettik ketirip atasınar. Ar kanday nerselerdi koldonup özüñör densoluğuñardı buzup atasınar. Özüñördüñörge özüñördün janıñarga karşı çekten aşıp atkan menin pendelerim dedi. La taqnatu min rahmetillah, Allah'ın meriminen hiç kaçan ümitiñördü üzbögülü. Allah Teala'nın bizge olgan kayrılı olsa. Allah'ın meriminen hiç kaçan ümitin gördü üzbe gülü. İnna Allah'a yagfir zunuba cami'a. Çındığında Allah Teala künölerden bardığını keçirücü deydi. Künölerden bardığını keçirücü. İnnehu huvel gafuru rahim. Çındığında Allah Teala al. Öte merimdü, öte keçirimdü, öte rahimdü uzat deydi. Degen ayatta Allah Subhanahu Teala Adam Aleyhisselam'a aittı deydi. Bu ayatta çürüşüne ne sebep olgan? İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhum aytat. Vahşi degen adam bar ele. Bul peygamberimizdin avası bolgon Hamza radıyallahu anhun öldürüp koygon ele. Dinsiz bolup çurgan uçurda jaldanıp oşol adamdın öldürüşüne sebep bolgon. Bu nayza atar bolgon. Öte nayzanı tamay atkandıktan oşo atayın Uhud soğuşunda jaldan. Deyiz Uhud degen salılaşı bolgon tarıkta, İslam tarıkında. Oşol soğuştun maksatı iki maksat közdölgon. Birinci Muhammed aleyhisselamdı, peygamberimizi öldürüşeli, aleyhisselam. İslam'ın lideri bolçu.
Экинчи Хамза радиаллаху анху, анын авасы ушул экөөнү өлтүрүш керек болчу. Ошо экөөгө каршы атайын адамдар дайындангал эле. Пайгамбарыбыз өлтүрсүн Ибн Камиах деген бир атайын жалданып өлтүрүүчү адамды дайындашкан. Ал атчан, соочон, курал жаракчан адам эле. Анан Хамза радиаллаху анху өлтүрсүн Вахшини дайындаган да. Вахши келип Хамза радиаллаху анху шейит кылган. Хамза разиаллаху анху өлтүргөн, ичин ачып жүрөгүнү чыгарган, мурду кулактарын кесип салган, өтө жыткычтык бир сүрөт менен Хамза разиаллаху анхуну өлтүргөн болчу да. Пайгамбар алейхиссалам Хамза разиаллаху анху Саиду Шухада деп коет. Бүткүл шейиттердин мырзасы болуп эсептелет Хамза разиаллаху анхучу. Пайгамбарыбыздын эң жакшы көргөн туугандарынан исламга келген, сахаба болгон, жанын берген абаларынын бири болчу да. Өтө пайгамбарыбыз мунун себебинен нааразы болгон эле. Ошол Вахши Хамза разиаллаху анху өлтүрүп алган адам. Меккеде пайгамбары саллаллаху алейхи саламга кат жазат исламды кабыл кылыш үчүн. Исламдын тунуктугун, исламдын чын экендигин билгенде, анан пайгамбар алейхи салату вассаламга кат жазат. Чындыгында мен исламды кабыл кылууну каалап жатамын. Бирок мени исламдан Курандагы сизге түшүрүлгөн ушул аят мени тосуп жатат дейт. Кабыл кылайын десем, бир аят бар, ошол аят мени исламга кирүүдөн тосуп жатат дейт. Кайсыл аят? Аллах Таала Фуркан сүрөсүнүн 68-чи аятында айткан: "Валладина ла ядууна маллахи илахан ахар". Алланын пенделери ким экендигин баяндап жатып. Момун адамдар кимдер болот? Ошолордун сыпатын сыпаттап жатып, Аллах Таала айтат: "Алар ушундайлар, ла ядууна маллахи илахан ахар". Алладан башка кудайларга алар сыйынышпайт. Алланы таштап коюп башка кудайларга алар сыйынып, аларга дуа кылып, аларга таянып, аларды чакырбайт. Вала яктулуна нафса аллати харрамалла илля бил хак. Жана Алла арам кылган жанды, адамдарды өлтүрбөйт алар. Акысыз. Акынын ордуна болуп калгандан башка, өч алуу башка болсо ал башка. Бирок акысыз эле Алла арам кылган адамдарды алар өлтүрбөйт. Вала язнун жана зина дагы кылышпайт. Никесиз жакындыкка дагы булар барышпайт. Ваман яфал залика, ким эгерде ушуларды кылып алса, ялка асама, анда Аллага өтө күнөөкөр болуп жолугат деген аят мени тосуп турат дейт. Вахши пайгамбарга жазып атат: "Ва инни, чындыгында мен ушул үч нерсенин баардыгын кылып койдум" дейт. Мен мушрик болуп жүрдүм, Аллага ширк кошуп жүрдүм, Алладан башкага сыйынып жүрдүм. Мен адамды өлтүрдүм, өлтүргөндө да жөн эле эмес. Пайгамбарга душмандык кылып, каршы согушуп, пайгамбардын эң жакын тууганыны Хамза разиаллаху өлтүрдүм. Жана мен зина кылып жүрдүм жашоомдо. Эми мен кантип эми исламга кире аламын, Аллага күнөөкөр болуп жолугуп каламго деп пайгамбарыбызга кат жазды. Жазганда Аллах тараптан аят түштү. Элестетиңиздер, Алланын канчалык мээримдүүлүгү бар да? Ушундай адамга Аллах тараптан Куранда аят түшүп атат. Аяттын түшүшүнө ушул күнөөкөр адам, пайгамбарыбызга душмандык кылып кылыч көтөрүп жүргөн адам себепчи болуп атат да. Аллах тараптан аят түштү: "Илля ман таба ва амана ва амила амалан салихан фа улаика юбаддилуллах сайяатихим хасанат". Ушулардан башка ким тоба кылса, Аллага кайтса жана ыйман келтирип жакшы иш кылса, мына ушулардын жамандыктарын Алла жакшылыкка алмаштырып берет деди да. Тобада Куранда Аллах айткан күнөөсүнү сооп ишке алмаштырып беремин деген. Тоба кылса пенде чындап шарты менен азыр сабактын аягында иншалла тобанын адептерин айтып беребиз, кантип тоба кылабыз. Кимде ким тоба кылган болсо, анда Аллах Таала тараптан убада бар, жамандыктарын жакшылыкка сооп алмаштырып беремин депчи. Ушул аят түштү Алла тараптан пайгамбарыбызга. Фуркан сүрөсүндө уландырып. Анан бул пайгамбар алейхиссалам ушул аятты Вахшиге кат кылып жөнөттү. Десе Вахшиден кайра жооп келди: "Бул аятта шарт бар экен, жакшы иш кылса" деп атат. "Мен жакшы иш кыламбы кылбаймынбы билбеймин" деди да. "Мен кечирилембей кечирбеймин" бул аятта анык айтылган жок. Ким тоба кылса, ыйман келтирсе, жакшы иш кылса деди. Макул, мен тоба кылайын, ыйман келтирейин, бирок жакшы адам боло аламбы боло албаймынбы буга мага кепилдик жок деген жооп келди пайгамбарыбызгачы. Десе Аллах тараптан дагы экинчи аят түштү: "Инна Аллаха ла ягфиру ай юшрака бихи ва ягфиру ма дауна залика лиман яша". Аллах Таала ким алга ширк кошкон болсо, ал адамды кечирбейт. Ширк кылып жүргөн, тоба кылбай акыретке өтүп кеткен. Акырет маселеси боюнча айтылат да, дүйнөдө бардык күнөөгө тоба бар.
Kafir болуп жүргөн адам иманга келсе кечирилет. Ширк кылып жүргөн адам ширктен чыкса кечирилет. Башка бид'а чоң күнөөлөр менен алектенип жүргөн адам тоба кылса кечирилет. Дүйнөдө кечирилет. Бирок ахиреттин маселеси айтылып атат. Ширк кылгандан башка кимди Алла кааласа күнөөсүн кечирет деген аят түштү. Кимди эле кааласа кечире берет Алла Таала деген аят түштү. Түссө факатаба иле вахшийин. Пайгамбарыбыз вахшиге ушул катты жазып иди. Жазып ийсе вахши айтты бунда да шарт бар экен деди. Мен билмеймин Аллах Таала мени күнөөмдү кечиришин каалайбы же каалабайбы? Лиман яшау кимди кааласа деген шарт болуп атат. А мени каалайбы каалабайбы? Мен билбеймин. Менин да күнөө кечиришиме дагы эле убада жок болуп атат дегендей мааниде пайгамбарга кайра жооп келди. Десе Аллах тараптан аят түшүп атат. Кул я ибади. О Мухаммад айткын сен. Я ибади. О менин пенделерим. О вахши сен да менин эле пендемсиң деген мааниде да. Алладина асрафу ала анфусихим. Өз жандарына чектен ашып зулумдук кылган менин пенделерим. Ла такнату мир рахматилла. Эч качан ким болбосун, кандай күнөөкөр болбосун, бирок Алланын рахматынан эч качан силер үмүтүңөрдү үзбөгүлө деди да. Алланын бизге кайрылуусу. Эч качан ал менин рахматымдан, мээримдүүлүгүмдөн үмүтүңөрдү үзбөгүлө. Инна Аллаха яғфиру зунуба жамиа. Эч кандай шартсыз Алла айтып койду. Чындыгында Алла бардык күнөөлөрдү кечирүүчү зат деди. Бардык күнөөлөрдү Аллах Таала кечирет деп Аллах Таала убада берип койду. Анан вахшиге ушул катты, ушул аятты жазып жөнөткөндө, ал анын ичинде эч кандай шарт жок экен. Алла тоба кылган адамдын бардык күнөөсүн кечиришине убада бериптир. Ошондо Мадинага келип, Пайгамбар алейхиссаламдын алдына келип, Мединадан исламды кабыл кылып, сахаба болду да. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Сен вахши деди, мен көзүмө көрүнбө, отурганда аркам отуруп жүргөн" деди да. Сени көргөндө Хамза разияллаху анху менин авамды кайра-кайра эстеп кетип атам, жүрөгүм кыйналып кетип атат, аркам отуруп жүргөн деп дайыма пайгамбарга көрүнбөстөн пайгамбардын артында басып жүргөн да вахши разияллаху анху. Бирок сахабалардын катарына кошулган. Яны урматтуу уган, бул аятта демек Аллах Таала эч күнөөнү карабастан күнөөнүн кечиришин Аллах Таала убадасын берип жатат.